Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. 5-каналдын түз эфиринде учурда программасы. Аны мен бүгүн Исмат Ибрагимов алып барам. Бүгүнкү чыгарылышта коронавирус боюнча соңку 40 тууралуу кеңири кеп кылабыз. Алгач COVID-19 боюнча акыркы маалыматтар менен тааныштыра кетсем, бүгүн Кыргызстан боюнча 87 кишиден коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Ушуну менен республика боюнча вирус жуктургандардын саны 2372 кишиге жетти. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев брифинг учурунда билдирди. 15-июнь 2020 жылга карата статистикалык маалыматка токтоло кетели. Бир сутка ичинде жалпысынан 22 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылды. Бишкек шаарынан 7, Чүй областынан 1, Ош областынан 1 жана Нарын областынан 13 бейтап дарыканалардан этапканалардан чыгышты. Алынган анализдердин жыйынтыктарынын баары отрицательный болуп чыкты. Ошентип бүгүн республика боюнча жалпы 1813 бейтап айгып сакайып ооруканадан чыгарылышты. Бир сутка учурунда 2278 лабораториялык тастыктоолор жүрдү. Республика боюнча ошол тастыктоолор негизинде бүгүнкү күндө ошо COVID-19 инфекциясын жугузуп алган дагы жаңы 87 учуру табылып каттоого алынып атат. Бишкек шаарында 48, Чүй областында 11, Ош шаарында 18, Ош областында 5, Ысык Көл областында 2 жана Жалал Абад областында жаңы 3 учур катталып отуруп атат. Дарыгерлердин канчалык аракет кылганы менен кооптуу илдет коронавирустун жайылуусу азайбай жатат. Вирусту жуктургандардын саны дүйнө боюнча 7,5 миллион кишиден ашып кетти. Айрыкча АКШ, Бразилия жана Россияда абал курч болуп турат. Ал эми Борбор Азия мамлекеттеринде вирусту ташып жүргөндөрдүн саны күн сайын көбөйүп баратат. Кыргызстанды ала турган болсок, коронавирустун жайылуусу боюнча Бишкек шаары кызыл зонага кирди десек болот. Бүгүнкү маалыматтар боюнча вирус аныкталган 87 кишинин 48 Бишкектен табылган. Буга элдердин санитардык талаптарды сактабагандыгы себеп болууда. Бишкекте санитардык талаптар сакталбаган тамактануучу, спорт менен машыгуучу жайларга карата 6985 рейд жүргүзүлгөн. Текшерүү учурунда аныкталган мыйзам бузууларга карата протокол түзүлүп, айыппул салынган. Натыйжада 1,600,000 сом 20 күн аралыгында чогултулуп, жыйналган каражат башка айларга салыштырмалуу 70% көбөйгөн. Биз бузуу кодексин 2 беренеси менен иштөөдөбүз. 293 берене боюнча баягы жетекчилердин жоопкерчилиги бар. Ошондо эң көп айып бул 13,000 сом, кийинкиси 3,000 сом, андан сырткары 150-150 берене бузуу кодексин. Анын айыбы 23,000 сом. Бирок бул акчалар бул айыптын ушул өлчөмү көп ишкерлерди коркутпайт. Алар күндө эле төлөгөн учурларда болуп атат. Бишкек мэриясынан билдиргендей, мыйзам бузган мекемелерде кызматкерлер кол кап, бет кабы жок кардарларды тейлөөгө алып, санитайзерлерди туура эмес орноткон. Ал эми ири базарларда сатуучулар санитардык эрежелерди бузуп, коргонуу каражаттары жок бир топ адамдар менен байланышта болгон. Мындан улам коомдук жайлар орнун очогуна айланбашы үчүн дезинфекциялоо иштери жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү күнү 2020 жылдын 12 июнунда белгиленген пландын негизинде макулдашуулар менен Ош базарынын тегерегин жана ичин дезинфекциялоо иштери жүргүзүлүп жатат. Азыр болсо күндүзгү убакта эл көп болгондуктан жана товарлар жайылып тургандыктан Ош базарынын тегерегин сыртын АЦ 440 автоунаасы менен дезинфекциялоо иштери жүрдү. Эгер жарандар арасында санитардык талаптар аткарылбаса, бул аракеттердин баары текке кетиши мүмкүн. Коркобуз да. Все таки тагыныш керек. Ар кимдин өзүнүн ден соолугу үчүн да. Анан мына маскам бар. Дүкөнгө кирсем тагынайын деп аткам да. Мына тагып жаңы эле таккам. Эми чечип атам. Маскам азыр чечтим эки. Насай чегип алдым. Ошого чечтим. Эшикте болот, маштыкка түшкөндө тагабыз. Санитардык эрежелерге кайдыгер мамиле, ооруну жуктуруп алуу коркунучун жогорулатат. Адистер жарандарды дарыгерлер айткан талаптарды аткарып, вируска каршы күрөшүүгө чакырат.
Как вы уже знаете, ежедневно регистрируются новые случаи коронавирусной инфекции в нашей республике. Өзүңүздөр билгенде өлкөдө күн сайын коронавирустун жаңы учурлары катталууда. Биз январь айынан баштап түрдүү профилактикалык иштерди жүргүзүп келебиз. Бирок коронавирус менен күрөшүүдө бул жетишсиз. Илдеттен арылууга ар бир жаран кызыктар болушу керек. Өздүк гигиенаны сактап, антисептик бет-капты үзбөй тагып жүрүү менен саламаттыгыбызды вирустан сактоого болот. Өлкөдө өзгөчө абал тартыбы алынгандан кийин коомдук жайларда санитардык нормалардын сакталышын көзөмөлдөөгө ар бир райондук акимиятта мобилдик топтор түзүлгөн. Алар администрация кызматкерлеринен, санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун инспекторлорунан жана укук коргоо органдарынын өкүлдөрүнөн турат. Мобилдик топ күн сайын эл көп чогулган мекемелерге текшерүү жүргүзүп, калкка түшүндүрүү иштерин жүргүзөт. Алмаш Бараталиева, Бакыт Кошалиев, 5-канал. Коронавирус жана кайдыгерлик эгер кабал ушундай улана берсе, эртеңки күнүңүз кандай болот? Бул суроолордун тегерегинде талкуубузду баштайбыз. Менин студиядагы коногум Рыскүлчиналиева, мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун дарыгери. Рыскүл айым, саламатсызбы? Кош келиптирсиз. Анын алдыда биздин кабарчыларыбыз даярдаган материалда көрдүңүз канчалык медицина кызматкерлери ошондой эле милициядагы аракет кылганы менен жарандардын кайдыгерлигин көрүп турабыз. Эгер кабал ушундай улана берсе, биздин эртеңки күнүбүз кандай болот? Кандай кооптуу жагдайлар бар? Ушул күнгө чейин 14-июнга Бишкек шаарында негизинен 726 учур катталды. Акыркы суткада ошо 87 учур катталып атат. Анын ичинен Кыргызстан боюнча 87 болсо, анын ичинен 48 Бишкектик болуп атат. Бул өтө олуттуу маселе болуп атат. Ошондуктан бул санитардык талаптарды сактабагандын жыйынтыгы деп ойлойм да. Эми азыр туура айтасыз, көчөгө чыксаң элдин баары маскасыз жүрөт. Тартип сакталбай жатат. Биз эгерде бул эпидемиологиялык талаптар сакталбаса, биз эртеңки прогнозду айта албайбыз. Себеби бул прогнозду өзүбүз жасап атабыз да. Эгерде ошол биз айткан дарыгерлерди угуп, бизди айткан кеңештерди аткарып таккармаса, анда биз мүмкүн бул ооруну жеңебиз. Азыр мына өзгөчө абал режими алынгандан кийин базарлар иштеп баштады, соода комплекстери иштеп баштады. Турмуш бир топ жанданды. А сиздердин ишиңиздер кандай болуп атат? Азыр кичине жеңилдедиби же тескерисинче кайра оорлоп кетти? Жок, турмуш бизде ошондой эле оор боюнча эле келе атат. Азыркы күндө биз ушу элдин жашоо шартын, ушу ооруну жуктурбайлы деген милдетте аябай ушу болгон күчүбүздү жумшап иштеп жатабыз. Мисалы, бизден ушу Бишкек шаардык санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун госэпиднадзор бөлүмүнүн кызматкерлери ушу түнкү уйкусунан калып, ушу түндө калып ошо таңкы таң атканга чейин иштеген учурлар болуп жатат. Ошондо дагы биз ошо ар бир оорулуу менен сүйлөшүп, аларга изилдөө жүргүзүп, ошол оорунун булагын тапканга аракет кылабыз. Ошондой эле аларды больницаларга, ооруканаларга жаткырып, башка жакка жуктурбоого бөгөт коюуга аракет кылып жатабыз. Ошол эле учурда бизге дагы ошо телефон менен сүйлөшкөн учурларда оорулуулар бизди коркуткан учурларда болуп жатат. Иши кылып, ошондон бери биздин жумушубуз жеңилдеген жок. Дагы эле ошо элдин ден соолугун ойлоп, ошол өзүбүздүн болгон күчүбүздү жумшап иштеп жаткан учурубуз. Азыр Рыскүл айым, мына бизге башка мамлекеттерден канчалаган мекендештерибиз кайра келди Кыргызстанга. Анан ошол Бишкекте ошол вирустун көбөйүп жаткандыгы көпчүлүк ошол тыштан келгендер деген да ойдо калып атат да, негизи кандай? Жок, алардан да чыкты. Башында келгенде алардан да, алар эми обсервацияда, бизге көп коркунуч жок да. Алар обсервацияга киргенден 14 күн ошол жакта болот. Келгенден кийин анализ алынат, анан чыгарды алынат. Эки жолу ошо ПЦР анализ алынып, ошол таза болсо гана чыгарат. Ал контакт жок да. Бир эле ошол келген киши менен иштеп калып атабыз. Азыркы учурда алардан эле эмес, башка элдин арасынан чыккан учурлар көп болуп жатат. Мисалы, биз ошо изилдөө жүргүзгөндө таксисттерден оору чыгып атат. Базарларда саткан болбосо торговый комплекстердин реализаторлорунан чыгып атат. Ар кандай кесиптин ээлеринен чыгып атат. Медицина кызматкерлери, ишке
ички МВД ошолордон көп чыгып атат. Мисалы бул таксисттердин, реализатордун, кээ бир кишилердин көчөдө жүрүүлө эч нерсе менен байланыш оорусун эч нерсе менен байланыштырбаганы бул өтө бизге кооптуу болуп жатат. Себеби ушул вирус көчөдө тарап абада жүрөт деген сөзгө алып жыйынтык алып келип атат. Демек бул өтө коркунучтуу. Биз да күндө жумушка келебиз, жана маршруттук маршруткаларга чыгабыз, чыкканда жанагы башында белгиленген талаптардын аткарылбаганын көзүбүз менен күндө көрөбүз. Керек болсо ошол кайдоочунун өзүндө дагы беткап жок учурлар дагы болот. Элде мындай түшүнүк болуп атат да, бул маска менен жанагы контрацептиктер бул вирустан кантип эле сактап калсын депчи, канчалык ошол кепилдик берет? Сиз ошол вирусолог катары жооп берип койсоңуз. Биринчиден бул туура суроо, бул азыр ушул ооруга ишенбегендер көп болуп атпайбы? Эми бизде түшүндүрүү иштерин аябай жүргүзүп атабыз, телевидениядан сүйлөп атабыз, радиолордон лекцияларды суранган жерлерине барып окуп атабыз, бардык жактарда лекциялар уюштурулган. Түшүндүрүү иштери аябай калктын арасында күч алуу менен өчө күчөтүлгөн режимде жүргүзүлүп атат да. Ошого карабастан баары бир тартип бузуулар кездешүүдө. Эми антисептик масканын кандай коргогонун айтардан мурун биз анын кандай жол менен жуга турганына токтоло кетсек. Бул вирус бизге биринчи мурун деле коронавирус болгон, 1965 жылдан бери белгилүү болгон. Ага чейин эки эпидемияны баштан өткөргөнбүз. 2013 жылы 2012 жылдары SARS, MERS деп ушу коронавирустар болуп келген, болуп оору чакырып келген. Бирок бул вирус кичине өзгөчөрөк болуп атат. Окумуштуулардын айтуусуна таянсак, бул мутация болгон гибрид вирус деп айтып келатышат да. Демек бул вирустун башка коронавирустун башка 40 түрү бар негизи коронавируснунчу. Башка коронавирустан өтө өзгөчөлүк болуп атат да. Бул биринчиден өтө тез тарап атат, адамдан адамга тез тарап атат. Экинчиден вирустун ушул сырткы чөйрөдө туруктуулугу дагы ушу көп таралышына алып келип атат да. Мына азыр эшикте 30 ашык градус болуп атат, бирок вирус менен жуктургандар бирок көбөйүп жатат да. Негизи күндүн нуру баардык бактерия вирустарга активдүүлүгүн түшүрүш керек болчу да, оору азайыш керек болчу. Ошондуктан демек оору коронавирус илдети дем алуу органдары менен жугат. Биринчиден дем алуу органдарына киргизбеш үчүн мурун көңдөй аркылуу кирет, дем алуу органдарына өпкөгө чейин барат. Ошондуктан маска табуу керек, бул гарантия берет, сактайт. Экинчиден бул бир эле аба аркылуу жукпай, бул кир кол аркылуу да жугуп жатат. Бизде медицинада контактная бытовая передача деп коебуз, ошол кир кол аркылуу да жугуп жатат. Биздин шаарда башка жака караганда шаардын калкы көп, аябай жышпыз. Бир эле транспортко канча киши кирип чыгабыз, оор техниканы канча киши кармайбыз, баскан турган жерибиз бирдемени кармайбыз. Ошол учурларда биз кармагандан кийин антисептикти колдонушубуз керек. Антисептик ошол вирусту өлтүрөт. Колду бул окумуштуулардын дагы далилдерине таянсак, колду бул 6 саат турат экен. Ошол 6 сааттын ичинде ошол вирусту жок кылыш үчүн биз колду же самындап жуушубуз керек. Негизи самындап жууган өтө эффективдүү, бирок биз эми азыр көчөдө жүргөндөн кийин андай шартыбыз жок болуп калат. Үйгө барганда сөзсүз түрдө колду самындап жууйбуз. Жууй эле бербей аны 90 минут ошо самынды көбүктүрүп алып жууш керек да, 90 секунд. Андан кийин ошол сырттан келгенде туздун кошулмасы менен эритмеси менен суюктук даярдап, сууга эритип туруп, ошол менен тамакты, мурун көңдөйлөрүн чайкап койгонда эң эффективдүү. Ошондуктан антисептик жардам берет. Эгерде биз ошо кол жууганга жетпей жатып шарт жок болуп калса, анда биз жана нымдуу салфетка бир жолку колдонуучу, андан кийин ушу антисептикти дайыма жаныбызга алып жүрүп, антисептик менен колду дезинфекция кылып туруш керек. Ошол менен вирусту өлтүрө алабыз. Демек биз ошол эки жолдун таралуусуна бөгөт кое алабыз. Рыскул айым, азыр биз ошол медицина боюнча эксперт Айбар Султангазиев мырзадан ошол дүйнөлүк тажрыйба боюнча бир эки суроолорго жооп алалы, андан кийин сизге кайра киребиз. Айбар мырза, эгер даяр болсо бизге кошуп койсоңуз да, саламатсызбы? Саламатсызбы. Айбар мырза, азыр мына ошол карантин алынгандан кийин Бишкекте элдер көбүрөөк жүрүп, парктарга, базарларга, ар кайсы жерлерге баргандар көбөйдү. Сиз кандай баа берет элеңиз бүгүнкү күндө Кыргызстанда ошол көчөдө басып жүргөндөрдүн ошол эпидемиологиялык талаптарды
kançalık saktap jatat, alemi dünyo bu bağıtta kanday joldordu koldonup, oşo virüstü jeñüü prosesinden ötüp atat? Мен биринчи сен күтүрүп аткан 25 майдан кийин ушул карантин өзгөчө абал убактысы бүттү эле. Анан күтүрүп аткан эпидемиянын көбөйүшү азыр башталды да, мына 2 күндөн бери көрүп атасыңар 78-87. Азыр көп мындай мен үйгө атам, угуп атам уже көп кишилер үйдөн аракет кылып атышат да айтканга. Ошондо деле дагы жуктуруп атышат башкаларга. Бул учурлар эми дагы көбөйөт. Аны Муркоев жеке айткандай, мен деле ойлоп аткам, мына күн ысыса азаябы же мындай жугуштун жолу кыскарабы деген ой менен, бирок көрүп атабыз андай жок. Эми кандай жүрүп атат? Биринчисинен биздин эки жагын айтайын. Биздин мындай бийликти кармаган кишилер биз көрүп атабыз. Жана кандай тойлорду, Куран окуткандарды өткөрүп атат. Алар жалгыз эмес. Аларды карап башкалар ошондой жол менен барып атат. Ошол бул жагында ишилип шаардын ичинде мына телевизордун ар кайсы жактан сүйлөй беребиз. Мындай кылыш керек, тигиндей кылыш керек. Анан саламат сактоо министринин, өкмөттүн кишилери как будто башка жерде жашаган кишилер болуп атат да. А негизи шаардын ичинде эч ким сактабай калды. Элдин баардыгы жүрөт, элдин баардыгы мындай кафеге отуруп атышат, магазиндерге барып атышат. Масканы кийген киши жок. Чын айтканда. Анан ар тияктан бияктан сүйрөп эле жатабыз, пайда жок. Бул жагын ачык айтыш керек. Азыр биздин өкмөт, биздин саламат сактоо министрлиги күчү келбей калды. Элдер иштеш керек болуп атат. Бир жолу мүмкүнчүлүк берди эле биздин үйдө отуруп беришти, эми отургусу келбейт да. Негизи коронавирус жөнүндө уккусу да келбейт. Эң биринчи айтылып аткан сөз, силерге жакын арада ооруган кишилер барбы деген сөз менен башташат да, анан башка темага буруп кетишет. Ошон үчүн маршруткалар топ-топ тура. Анан маршрутканын ичинде көп болсо 15-20% масканы кийип атышат. Ошон үчүн эми мындай ачык чындык ачык керек да, азыр ушул жол менен эпидемиянын мындай көбөйүшүнө, чоңойушуна мүмкүнчүлүк жок болуп калды. Ачык айтканда эми бизде эпидемия көбөйө, анан ооруканаларда орун жок болуп калганда азыр кээ бир адамдарды албай деле калышты. Орун жок, баардыгы ооруканалар баардыгы толтура, место жок бүгүнкү күндө. Ошон үчүн жакын арада кислородный аппарат жетпей калат, ИВЛдер жетпей калат. Анын жакын арада биз өткөн жумада көрүп аттык эле, күнүнө 1-2 адам уже өтүп кетип атты. Бул мындай ситуация азыр көбөйө. Элдер ушундайга келгенде эле түшүнөт да. Ошондо дагы 1-2 жума өткөндөн кийин балким мындай тартипти сактаганга аракет кылышат да. Ага чейин азыр эч ким сөздү укпайт. Аны ачык эле айтыш керек. Ошон үчүн азыр жок дегенде саламат сактоо системасын, ооруканаларды баардыгын даярдап туруш керек. Өткөндө мен ачык айтайын, кээ бир дарыгерлер поликлиникада иштегендер ишенбей жатышат, дистанцияны сактабай жатышат. Жакын туугандары ооруп атат, алар жанында отуруп анан ПЦР мындай көрсөткөн жок, ар кандай сөз менен алар да сактабай жатат дарыгерлер өздөрү. Ошон үчүн бул жагынан азыр саламат сактоо системасын абдан күчтүү даярдаш керек да.
Ошол бул жерде жанагы негизги маселе ушул адамдардын ошол ден соолугуна, саламаттыгына болгон жоопкерчиликтин жоктугу деп айтсак болот. Ал эми мисалы ошол вирус чыккан Кытайды алалы, андан кийин Түштүк Кореяны алалы, ал жакта бул процесстен бизге салыштырмалуу же башка өлкөлөргө салыштырмалуу бир аз жеңилирээк өтүп кетишти. Ал жактагы тажрыйбаны ушу бизде колдонуп, ушул кандайдыр бир деңгээлде коомго ошол болгон окуяларды же болбосо ошол колдонулган тажрыйбаны бизге алып келип иштетип, ушул нерседен чыгып кеткенге негизи мүмкүнбү? Же болбосо дагы башка мүмкүн эмес. Кытайдын, Кореянын тартиби башкача, эл башкача. Мына биз эң башында Уханьды көрдүк эле. Элди үйдө отурду эмне отурушат? Бирок мамлекет үйдө отурган кишилердин баардыгына тамак алып берип жүрдү да, жардам берип жүрдү. Анан булар мындай адамдын эркиндиги эмес, улуттун дисциплинасы эң биринчи орунда турат да. Бизде мындай боло албайт. Биз жанакы Италияга окшошпуз же Испанияга окшошпуз. Өзүбүз өз көзү менен канча киши ооруп кыйналып анан өлүп дегендей тийүүнө өткөндө жакын арабызда ошондой эле ишенебиз. Ошон үчүн азыр мындай жанакы карантинный милицейский жол менен токтото албай калышты. Бир жолу эл укту. Азыр көрүп атасыңар, участковыйлар канча милиция эки айдан бери күнү түнү иштеп жүрүштү, доплатылар жок, алар деле тургусу келбейт азыр. Алар деле элдин артынан чуркасы келбейт. Биздин үчүн алар ошончу же каражат төлөбөсө, же рахмат деп койбосо, алар да чарчашты, дарыгерлер чарчады, элдин баардыгы чарчады. Ошон үчүн азыр мындай ачык чындык айтыш керек. Биз айтышыбыз керек, маска пайдалангыла, жанакы транспорт центр магазиндердин бир аракет кылыш керек. Бирок биз көрүп атабыз, бул мындай баягы эле формальный болуп калды да. Бирөө келе жатканда эле мурдуна көтөрүп коет маскасын, а башка убакта маскасы карп эле жүрөт да. Ошон үчүн биз азыр эң биринчи жанакы саламаттык сактоо системасына жардам беришибиз керек. Алар даяр болуш керек, алар ооруканаларды даярдаш керек болсогот, и дарыларды алыш керек. Жакын арада бул ооруканаларыбыз такырында кыйналып калат. Айбар мырза, чоң рахмат сизге. Ишиңизге ийгилик, убакытты бөлүп бизге видео байланышка чыкканыңыз үчүн рахмат айтабыз. Биз болсо 5-чи каналдын түз эфиринде учурда программасын кулантабыз. Студияга кайтсам, рискылайым, бул жерде мына Айбар мырза бир топ маалыматтарды берип кетти, бир топ сунуштарды айтты. Эми бул жерде эң негизги нерсе адамдын өзүндөгү жоопкерчиликте болуп атат да. Мына биз базарга барабыз же соода түйүндөрүнө барабыз, ал жерде мурун жанагы коронавирусту көрбөгөндөй эле мамиле, билбегендей эле абал ошону көрүп атабыз. Жана соода кылгандар, ошондой эле ошол бир буюмду саткан адамдар эч кандай кайдыгер эле мурункудай эле мамиле кылып атышат да. Ошол базарлардагы система, базарлардагы вирустун жуктуруу деңгээли тууралуу айтып берсеңиз, ал жерде канчалык кооптуу негизи? Чоң чоң базарларда негизи эл көп барат да ал жакачы, ошондуктан ал жерде жугуу шарты өтө көбүрөөк да. Ошондуктан дагы бир жолу мен элдерди жоопкерчиликке чакырат элем. Бизде башка жол жок, өзүбүз тартипти сактамайынча, чектөөлөргө баш ийменче бизде башка жол жок. Ошондуктан ушул биздин медициналык тармактын айткан талаптарын аткаруу керек. Аткарып ошо эл көп чогулган жерге барба десе барбай, ушул талаптарды аткармайынча биз бул эмеден чыгышы, абалдан чыгышыбыз кыйын. Башка жол жок. Ошондуктан баарыбыз туура кабыл алып, ушуга бирдей баарыбыз чогуу аракет кылышыбыз керек. Сиздер күн сайын ушул өлкө 7 област боюнча маалыматтарды аласыздар да, Бишкектен башка аймактарда ушундай тартипти сактабагандар боюнча Кыргызстанда мындай кооптуураак аймак кайсы жер болуп атат негизи?
Азыр кооптуурак ошо Кыргызстан боюнча кооптуурак аймак Бишкек деп айтат элем. Бишкекте элдин саны дагы эле көп. Биздин ошо организация тарабынан өткөндө комиссия түзүлгөн. Ошол мониторинг жүргүзүү боюнча баягы экономикалык ишмердүүлүгүн жандырган объекттерге текшерүүлөр уюштурулган. Ошол комиссиянын составында биздин кызматкерлер да бар. Ошонун негизинде 1580 болуш керек. Ошондой эле мониторинг жүргүзүп, ошондой объекттерге 642 протокол түзүлүп, 1,5 миллиондон ашык айыппул салынды. Бирок айтып атышпайбы, айыппул төлөш оңой эле деп. Ооба, аларга айыппул элди чогултуп алып, айыппул төлөп кой эле кутулуп кетиш оңой. Себеби ал канча эсе акча алып атат. Ошондуктан катуураак тартиптерди киргизип, аларды жаап, ушундай аракеттерди кылыш керек. Ошондо жана бүгүн министрдин саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев да белгиледи, эгер абал ушундай улана берсе, ушул карантинди кайра киргизишибиз мүмкүн дегенчи. Сиздин сунушуңуз кандай? Ошондой элге түшүндүрүү иштери менен бул нерсени жеңе алабызбы, же ошол карантин киргизгенге биз дагы бир убакыт өтүп муктаж болобузбу кайра киргизгенге? Эми карантинде отуруп көрдүк биз, туурабы? 1,5 ай карантинде отурдук. Карантинде отуруу мамлекет өтө жакшы жардам берди. Отурдук, жакшы болду, ал учурларда бир аз аскатталып атты. Эми азыр дагы эгер чынында ушундай темп менен кетсе, анда карантиндик жолго түшүүгө туура келет, карантинди киргизүүгө туура келет. Карантинди киргизгенден кийин эч ким эч жакта иштебей калат. Дагы ошол жашоо шартыбыз кыйындайт. Ошондуктан азыр ушундай бардыкка уруксат берип жаткан учурда ар бир адам жооптуу караш керек. Баягында карантинге отурсак ошо кыйналып калабыз деген ар бир кишинин оюнда болуш керек. Бала чакасын багыш керек алар дагы, туурабы? Бирок ошо менен бирге эле санитардык талаптарды аткарыш керек. Антпесе ошол карантинди киргизүүгө туура келет. Азыр менде дагы ушундай бир башымда бир бүдөмү суроо ой бар, дайыма эле жүрөт. Ушул коронавирус башталгандан бери бул илдеттен чыга алабызбы? Негизи чыксак болобу деген суроо ар бир жаран өзүн өзү берип жүргөн суроо да. Сиз ошол эпидемиолог катары айтсаңыз, кандай кылганда биз ошол көзүбүздүн көйдөнүбүздөгү суроого жооп алабыз, кандай кылганда биз жыйынтыкка жетебиз, канча убакытта? Бул бир эле Кыргызстанда жүрүп аткан жок бул оору. Демек бүт дүйнөнү дүрбөтүп атат. Ошондуктан бул оорудан кээ бир мамлекеттер чыгып кетти. Баягы элди жакшы кармап бергендиги үчүн тартипти, алар чыгып кетти. Эми биз дагы ошондой түшүндүрүү иштерин күчөтүлгөн түрдө жүргүзүп жатабыз. Бирок азыр баардыгыбыз эле өнүккөн мамлекетпиз, элдин баары тамга тааныйт дегендей интернеттен окушат, ошол жаңылыктарды окуп өздөрү дагы ошо сактанууга аракет кылыш керек да. Анан бул бир, экинчиден жакшы эме иммунитетти көтөрүшүбүз керек. Бул вирустун дагы бир өзгөчөлүгү иммунитетти түшүрүп атат, туурабы? Иммунитетти түшүргөн үчүн баягы 60 жаштан жогорку деп атпайбы? 60 жаштан жогорку кары картаңдар, же болбосо ушу өнөкөт оорусу бар адамдарга бул коркунуч туудуруп атат. Себеби бул иммундук системага, ошол организмге вирус киргенден кийин иммундук системага жооп берген клеткаларды жабырлантып атат да. Ошондуктан иммундук системабыз түшүп кетип атат, дагы вирус менен күрөшө албай калып аткан учурлар болуп атат. Ошондуктан иммунитетти көтөргүлө деп айтмакмын. Иммунитетти көтөрүү үчүн дайым эле сергек жашоо болуш керек. Тамакты витамин тамак күнүмкү рационго витаминдүү тамактарды кошуш керек. Азыркы күндө аба жакшы болуп, жылуу болуп, баардык фрукт эмелер, мөмө жемиштер чыгып калды. Ошолорду көбүрөөк рационго киргизсе. Ошондой эле бизде дайыма келип турган чеснок бар, ошо сарымсак, ошону, пияз, сабиз, капуста, ушулар бүт бизде бар. Биздин Кыргызстан бүт нерсеге бай. Ошолорду туура жака колдонуп, ошо иммунитетибизди көтөрсөк. Экинчиден ошо эртең мененки гимнастика көнүгүүлөргө көңүл буруш керек. Ошондо гана биз иммунитетибизди көтөрсөк, бул дагы өзүбүздү бир сактайт. Арыс Кулайым, чоң рахмат сизге ушундай пайдалуу маалыматтарыңызды бизге келип айтып берип, элге жакшы пайдалуу маалыматтар бөлүшкөнүңүз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, сиздер 5-чи каналдын түз эфиринде Учурда программасын көрдүңүздөр. Аны мен бүгүн Исмат Ибрагимов алып бардым. Бүгүнкү темабыз коронавирус боюнча соңку кырдаал болду. Эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуз.